Кымбат машина кеч каналынын көрүүчүлөрү, эми кезек орус автоунааларына келди. Азыр ушул жактан көрүп атканыңыздардай айрымдарынан токтоло кетип, маалымат алып сиздерге берип кетемин. Видеолоруңузга класс басып, комментарий жазып туруңуздар. Лада Приора российский номерде. Приораны да суранып калат элеңер. Бар болсо тартып койно, өзү бар болсо сөз тарткан аракет жасаймын. 2008 объему 1.6 телефон номерлери эсин. Айтылыш баасы 120 000 сом деп атат. 120 000 сом. Алдыңыздарда бир мындай таза 06'лардан сатып берип атам сиздерге. Сыртынан таза көрүнөт. Жылы 2001, объему 1.6. Телефон номерлери жана баасы да жазылып турат. 160 000 сом. Машинаны жүргүзүп берди азыр. Карбюратор, а? Не, сигнализация же автозавод по. Сигнализация. Сигнализациясы да бар экен. Автозаводта кошуп койсо болот экен. Газ 31-105. Эки миң алты, объему 2.4, телефон номерлери эсин жана баасы да жазылып турат. 140 000 сомдо. ВАЗ 2107 2010, объему 1.6, телефон номерлери жана баасы 140 000 сом. Салон. ВАЗ 2114. Эки миң алты, объему 1.5, телефон номерлери 776 12 81 39. Баасы 150 000 сом. Нива 21-21. Эки миң он эки, объему 1.7. Гидравлика бар экен. Баасы 290 000 сом. Телефон номери 557-47-47-47. Жакшы, рахмат. ВАЗ 2106. Бир миң тогуз жүз токсон жети, объему 1.6, телефон номерлери эсин. Айтылыш баасы 100 000 сом. Нива 2002, объему 1.7, баасы 200 000 сом. Телефон номерлери 558-47-47-75. Нөл алты канчада атасы? 100 000.
О, кызыл 06, 100 000 сом. Эки миң бир карбюратор да экен бул. Телефон номерлери эсин. Аркаңкы жагында бир көрсөтүп коеюн да. ВАЗ 21099. Бир миң тогуз жүз токсон сегиз. Объему 1.5. Телефон номерлер 554 80 31 88. Баасы 90 000 сом деп жазып коюп туруп кагазында. ВАЗ 21.07. Эки миң он бир, объему 1.6, телефон номерлери эсин. Айтылыш баасы 150 000 сом. Ички салону. ВАЗ 21.07. Жылы 2011, объему 1.6, телефон номерлери 777, 77, 67, 78. Баасы 170 дедің, а? 170 000 сом кеми бар дейт. ВАЗ 21.07. Бир миң тогуз жүз токсон сегиз, объему 1.6, телефон номерлери жана баасында жазып койгон 70 000 сом деп. ВАЗ 21.10, российский номер да. Эки миң үч, объему 1.5, телефон номерлери 554 69 55 89. Баасы 60 000 сом деп кагазында жазылып турат. ВАЗ 21.06. Бир миң тогуз жүз сексен тогуз, объему 1.6, 500 ступка экен коробкасы. Телефон номерлери 550 000 58 58. Машина өзүнүн жылына аябай эле жакшы сакталган. Баасы 95 000 сом деп атат. ВАЗ 21.06, ээси жок экен, башында айтып коеюн, баасын билбейм, бирок кичине кызыгы, кышкы баллону менен кошо берет экен, 4 кышкы баллону дискасы менен даяр. 2004, объему 1.5, ээсинин телефон номерлери 702 85 03 49. Машинанын арка жагында көрсөтүп коеюн, чириген жерлери бар экен. ВАЗ 21.06. Жылы 2000, объему 1.6. Алмашуу жолдору бар экен иномаркаларга. Баасы 120 000 сом деп жазып коюптур. Телефон номерлери көрүнүп атса керек сиздерге. Алмашуу жолдору башка иномарка машиналарга. ВАЗ 21.01 же 11 ичине түшүнүксүз болуп атат.
Эси дагы жок экен, бирок мындай түсү башкача болуп, вот сиздерге камерада да көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы билбейм. Мындай жылтырак дагы түс дагы көрүнүп атат, ушу өзүнө тартып турат экен. 1981 объему 1-3 ээсинин телефон номерлери, баасын жазып койбоптур, ээси өзү дагы көрүнбөйт. Эгер ушул машинага кызыксаңыздар, 01 экен, себеби мына бамперинен байкап коюп атабыз. Анан кийин арканкы оптикалары, стоп сигналдары немелери дагы башкача чыгарылып турат. Атайын бунун жасаган окшойт менин оюмча.